Кыргыз санжырачылардын басымдуу көпчүлүгү азыркы мезгилде Долон бийден тараган тукумдар боюнча төмөнкү вариантка токтолушат. Долон бийдин Акуу уулунан тарагандар оң канатты жана Куу уулунан тарагандар сол канатты түзүшөт. Эми оң канатка Долон бийдин Акуу уулунан тараган балдарынын тукумдары: Наалы эже, Адигине, Моңгош, Тагай. Демек, Долон бийдин Акуу уулунун ушул балдарынан таралган тукумдар кыргыз элинин оң канатын түзөт. Кайсы бир санжырачылардын айтуусу боюнча, Акул эки аял алган экен. Биринчисинен Наалы эже, Моңош, экинчисинен Адигине менен Тагай төрөлгөнүн билдиришкен. Айрым санжырачылар Моңошту Муңгуш же Могуш дешип жаңылып айтып жүрүшөт. Көпчүлүк санжырачылар анын аты Моңош деп жыйынтыкка келген. Бул жөнүндө белгилүү санжырачы Эсенгул Төрөкан уулу: «Арадан көп убакыт өткөндүктөнбү, эл арасында бул кишинин аты Моңуш, Миңгуш, Моңош деп ар түрдүү айтылып жүрөт. Мунун атын тактоого 180ге жакын санжырачылар менен жолугууга туура келди. Ошолордун көбү Моңош деген туура дешти. Мына ошондон Моңош деген ысым туурабы деп ойлодук», — деп билдирет. Ал эми белгилүү санжырачы Осмоналы Сыдыков Акуулдан Адигине, Тагай жана Моңгош деп берген. Наалы эже менен Көкөндөн төрөлгөн Моңол уулунан моңолдор уруулары. Моңолдон Асан, андан Самансур, Самансурдан 11 уул, андан Кара Моңол, Сары Моңол, Ак Моңол, Бай Моңол, Кара тукуму, Абалгазы, Сейитказы, Маңгазы. Мындан үч кыйра тукуму таралат: Улуу кыйра, Орто кыйра, Бала кыйра. Улуу кыйрага Түркмөн, Кутугай, Түркмөндөн Токо, Тойчу, Токодон Олдойчу, Доңуз, Тойчудан Бегалы, Кутугайдан Ала Көз, Бакы, Ыңырчак, Самтыр, Сарык. Орто кыйрага Меңдуулат, Коңдуулат, андан Дөөлөтказы, Дуулат, Чайыш, Шалдыр, Кадыр, Сопу, Ногой, Карач, Намаз, Богонок, андан Маана, Чагыр, Чолок Туума, Күүсөөк, Абдыке, Кайыр, Ырым, Кара, андан Каныбек, Бообек, Бакы, андан Алым Сейит, Куттук Сейит. Алым Сейиттен Баймоңул, Ырайымбек, Орунтай, Бейше, Алкожо, Узакбай. Куттук Сейиттен Алагыр, Адыл, андан Алтыбай, Тайкөтөн, Талас, Солтобай, Төгөнбай, Сарыбай, Чалагыр, Маана, Бакыбай. Санжырачылардын берген маалыматына караганда, Самансурдун 11 уулунан тогуз уулу Кытай, Ооган, Казакстан, Индияга чейин тарап кетишкен. Азыркы Кыргызстанда моңолдордун эки гана тукуму, Сарыбай менен Бакыбай калганын белгилешет. Моңол уруусунан тукумдары баардык айылдарда кездешет. Ошондуктан кыргыз элинде моңолдор журттун уюткусу деген лакап кеп калган. Адигинеден тараган тукумдар: Бөрү, андан Казак, Кара Жылкы, Кудайкул, Кара Кучкач, Таздар, Таранчы, Сатар, Баргы, андан Көкчө, Сатыке, Мөнөк, Бакай, Сансыз, Олжоке же Тооке, Кудайберди, Самат. Сатыкеден Эсен Мамат, андан Маңгыт, Таз Баргы, Кара Баргы, Хан Баргы, Сары Баргы, андан Токтош, Эшкулу, Коңкош, андан Бештерек, Айтмерек, андан Саты, Ак Бура, Асылбаш, Сарт, андан Карагана, Жакшылык, Куртка, Кашкатай, Кадыр, Караменде, Садыр, Дуулат, Кабылан. Карабагыш, Беки деп да аталат, Калматай, Ак Кочкор, Төлөк, Мырза аке, Жол Жакшы, андан Апалтай, Апал, Маңгытай, Муң же Миң, андан Калмамат, Эсемат, Жору, андан Ай Жору, Теңизбай, Тасма, Кожо, Калдай, Жакып, Ача Жору, Элчибек, Чайчы, Беш Абышка, Үйрөк, Эсепке, Барак, Кучкач, Калча, Кыдыралы, Котурак, Бешкепе Жору, Шарттык Жору же Шаттык Жору. Моңоштон тараган тукумдар тобу: Жапалак, андан белгилүүсү Маматбай кызы Курманжан, Жагалмай, андан Сарылар, Сары Кашка, Бешберен, Чаңгатык, Тыныбек, Кодогочун, Майнуу, Жеңдилер, Темиркул, Субанкул, Казак, Теке, андан Кара Моюн, Калдар, Жоош, андан Ороз, Кожояр, Балтык, Жылкелди, андан Кара, Дубана, Жаныбек, Коштамга, андан Сокулук, андан Мамат баатыр, Эрке Кашка, Улуу Катын, Кутанбай, Алыке, Кырк, Молдарыс, Чоткара, Төлөйкан, андан Кара Сейит, Онтогор, Туулма, Андагул, Багачы, Баткачы, Көк Жатык, андан Түмөн, Пиралы, Пешалы. Усманалы Сыдыков өзүнүн китебинде Моңушту Моңкош деп атап, 13 урукка бөлөт: Эрке Кашка, Төлөйкан, Маңгыт, Көк Жатык, Сокулук, Жапалак. Кодокчон, Жоош, Жылгелди, Сарала, Тике, Бүкүрү, Татар. Тагай бийден тарагандар: Богорстон, Койлон, Сарбагыш, Кылжыр, Кара Чоро. Богорстон, андан Эштек, Козор, Эштектен Солто, Түйтө, Шалта, Ак Бура, Асылбаш, Төлөк, Кайдол, Көгөй. Солтодон Күнтүү, Кунтуу, Чаа, Бешкөрүк, Мааке. Күнтуудан Токпай, Карамерген, Торуу, Кулболду, Жолболду, Байгана, Чоң Мурун. Кунтуудан Мендеке, Адыке, Ак Күчүк.